Саламатсыңар балдар. Бүгүн силер менен кайрадан химия предметин андан ары окуп үйрөнүүнү улантабыз. Силер менен өткөн сабакта эритмелердин ар кандай классификациялар менен таанышып өткөнбүз. Мисалы, заттардын агрегаттык абалына карата, же болбосо заттардын сууда эригичтигине карата кандай классификациялаганыбызды билесиңер. Ал эми бүгүнкү сабакта классификациялоонун дагы башка жолдору менен таанышмакчыбыз. Анда эмесе бүгүнкү силерге өтүлө турган сабактын темасын көңүл коюп жазып алсаңар. Сабактын темасы эритмелердин концентрациясы деп аталат. Бул сабактын жүрүшүндө силер концентрацияланган жана суюлтулган эритмени айырмалоого үйрөнөсүңөр. Ошондой эле проценттик эритмелерге эсептөөлөрдү жүргүзүүгө көнүгөсүңөр. Келгиле балдар, концентрацияланган жана суюлтулган эритме деген эмне? Бул эки түшүнүктү айырмалоо үчүн азыр силер менен өткөн сабактагы заттардын сууда эригичтиги же болбосо эригичтик коэффициенти деген түшүнүктөрдү кайталоо менен бирге азыркы эки терминди айырмалаганга үйрөнөлү. Анда силер менен натрийдин нитратынын мисалын жакында эле иштеген мисалдарды карап көрүп салыштыралы. Келгиле анда бул таблицага көңүл бурсаңар. Таблицада натрий NO3 же натрий нитратынын 80 градустагы жана 10 градустагы эригичтиги көрсөтүлгөн. Бул таблица менен силер иштегенди билесиңер. Мисалы, 10 градуста 100 грамм сууда 80 грамм натрийдин нитраты деген туз эрий тургандыгын тапканды үйрөнгөнбүз. Ал эми анын жалпы массасын эсептөө керек болгондо, жалпы формуланы пайдаланып, m барабар 80 грамм плюс 100 грамм барабар 180 грамм деп жазганды үйрөнгөнбүз. Бул эритменин жалпы массасында эричү заттын массасына көңүл бөлүп эсиңерге сактап отурсаңар, ал 80 граммды түзөт экен. Ал эми 80 градустагысына көңүл бурсаңар, ал 150 грамм туз эрит экендигин тапканды үйрөнгөнбүз. Анда жалпы массаны тапканда силер m барабар 150 плюс 100 барабар 250 грамм деп тапканбыз. Тагыраак айтсак, 150 грамм бул эричү зат. Ал эми 100 грамм болсо эриткич суу, демек 100 грамм эриткичте 80 градуста 150 грамм туз эрисе, ал эми 10 градус температурада 100 грамм сууда 80 грамм туз эрит экен. Анда силер бул эки санды салыштыргылачы. Бул жерде биринчисинде эричү заттын массасы эриткичтин массасынан аз экен, 100'дөн 80 аз экендигин билесиңер. Ал эми мындай эритмелерди биз суюлтулган эритмелер деп атайбыз. Ал эми кийинки мисалга көңүл бурулачы. Бул жерде эричи заттын массасы тескерисинче көп. Анткени 100 грамм эриткичте же сууда 150 грамм натрийдин нитраты деп аталган туз эрип жүрөт. Бул жерде эричи заттын массасы көп болгондуктан мындай эритмелер концентрацияланган эритмелер деп аталат. Бул түшүнүктүү болсо, анда силер менен дагы бир көнүгүүлөрдү иштеп көрөлү. Көңүл бурсаңар, мисалы, калий нитратынын формуласы калий NO3 суюлтулган жана концентрацияланган эритмелерин айырмалаганды үйрөнөлү. Мен силерге азыр таблица менен табылган даяр сандарды берем. Мисалы, 0 градуста 12 грамм туз эрит. Анда силер жалпы массасын тапканды элестеткиле. 12 грамм туз 100 грамм сууда 0 градуста эрисе 112 грамм эритме алынат. Бул каныккан эритме. Андан кийин ушундай эле 30 градустагысын берейин, 45 грамм эрит. Анда жалпы массасын эсептегиле 45 грамм туз 100 грамм сууда 30 градуста эрисе 145 грамм эритме алынат. Бул каныккан эритме. Ушундай эле 60 градустагысын карагыла. 110 грамм туз эрит экен. Анда жалпы массасы 210 грамм. Биринчиси суюлтулган эритме, экинчиси да суюлтулган эритме. Эмне үчүн? Анткени эриткичтин массасы 100 грамм, ал эми эриген заттын массасы 12, 45, демек 100 граммдан аз экендигин көрүп турасыңар. Ал эми акыркысы 60 градустагысы. Бул концентрацияланган эритме. Эмне үчүн экендигин көңүл бургула. 100 грамм эриткичте же сууда 110 грамм туз эрите эриткичке караганда эриген заттын массасы көп экендигин көрүп турасыңар.
Nabaldar, sizler menen jogoruda zattardın erigiçtigin eske saluu menen konsentrasiyalangan jana suyultulgan eritmelerden ayırmasın bildik. Azır bolsa ушул эле каныккан эритмелер менен проценттик концентрациядагы эритменин айырмасы эмне дегендигин карап көрөлү. Келгиле анда бул эрежеге көңүл бурсаңар. Каныккан эритме деген эмне? Проценттик концентрациядагы эритме деген эмне? Силер менен өткөн сабактарда каныккан эритме эмне экендиги жөнүндө мисалдарды иштеп, алардын эмне үчүн каныккан экендигин жөнүндө сөз кылганбыз. Ал эми бүгүнкү сабакта силер менен жаңыдан проценттик концентрациядагы эритме эмне экендигин таанышабыз. Анда бул эки түшүнүктүн окшоштугу же айырмачылыгы эмне экендигин көңүл буралчы. Мына жалпы формулага көңүл бурсаңар, каныккан эритме дегенде m барабар x грамм плюс 100 грамм суу. Тагыраак айтсак, x грамм бул жерде 100 грамм эриткичте эриген заттын массасы болуп саналат. Дагы жолу кайталайм. Өткөн сабакта да айтканбыз, белгилүү температурада белгилүү эриткичтин көлөмүндө эриген заттын массасы x грамм экендигин көрүп турасыңар. Ал эми проценттик концентрациянына көңүл бургула, айырмачылык эмнеде экендигин. Бул 100 грамм эритме барабар x грамм плюс m грамм суу. Тагыраак айтсак, x грамм бул 100 грамм эритмеде эриген зат. Айырмасын байкасаңар, 100 грамм эриткичте эриген зат же 100 грамм эритмеде эриген зат. Бул экөөнүн айырмасы абдан чоң. 100 грамм эриткич деген бул суу, ал эми 100 грамм эритме деген жалпы масса, эмдин массасы жөнүндө сөз болуп жатат. Балдар, силер менен проценттик концентрациядагы эритмелерди турмушубузда көп эле кездештирип жүрөбүз. Алардын айрымдары менен силер үй шартындагы аптечкаларда же турмушуңарда өзүңөр даярданып колдонуп жүрөсүңөр. Келгиле анда алардын айрымдарын эске салып көрөлү. Мисалы, мен силерге бул мисалды сунуштайын. Силерге бул эритмелер тааныш. Проценттик концентрациядагы эритмелер. Мисалы, йодтун спирттеги эритмеси жана перексводород. Алардын этикеткасына көңүл бурсаңар, йодтун 5% спирттеги эритмеси колдонулуп жүрөт. Же болбосо суутектин пероксиди, суутектин өтө кычкылы деп айтылат. Эгерде сыртын окусаңар этикеткада перексводород деп жазылган. Ал 3% эритме. Бул даяр эритмелер. Ал эми айрым эритмелерди болсо силер өзүңөр даярдап колдонуп жүрөсүңөр. Бул марганцовканын кристалды идишке салынган. Ал эми биринчи стаканда суу. Эгерде сууга аз өлчөмдө салсаңар, мала кызыл көк түстө, көп өлчөмдө салсаңар, кочкыл кызыл түстө эритмени пайда кылат. Бул ар кандай концентрациядагы эритмелерди силер турмушуңарда ар кандай максаттарда колдонуп жүргөндүгүн көрсөңөр керек. Дагы бир мисалды карап көрөлү. Мисалы, уксус кислотасынан 70% эритмесин көрүп турасыңар. Эгерде анын суюлтулган эритмесин даярдоо керек болсо, анда бир кашык эритмени алып, ага 22,5 чай кашык суу куйсак, 3% же 3% эритмеси алынат. Ушул эле сыяктуу, мисалы, 9 чай кашык сууга бир кашык эритмени куйсак, 7% эритмеси алынат. Же болбосо 10% эритмесин алуу керек болсо, 6 чай кашык сууга бир кашык эритмени куюу керек. Дагы бир мисал, глюкозанын 5% же 5% эритмеси болуп саналат. Балдар, силер ойлонуп көргүлөчү? Бул жерде эритмеде кайсы зат эриткич? Азыр силер менен эритменин жалпы формуласынын жардамы менен бул 5% глюкозанын эритмесинде эриткичти тапканга аракет кылып көрөлү. Мына силерге мен сунуштадым жалпы формуланы. Жалпы формада эритменин массасы бул эриген зат менен эриткичтин жалпы массасына барабар деп өткөн сабактарда таанышканбыз. Анда силер глюкоза жана суу жөнүндө сөз болуп жатса, кайсынысы эриткич экендиги жөнүндө ойлонуп көрсөңөр. Мен силерге эки жоопту сунуштадым. Биринчи жооп глюкоза, экинчи жооп суу. Кананда ойлонуп көрөлү. Кайсынысы эриткич болот? Глюкоза эриткичпи же суу эриткичпи?
Albette bul жерде жооп экинчиси суу эриткич. Анткени маселенин шартында көңүл бурсаңар 5% глюкоза деп аты эле айтып турат. Ал эми эриген заттын массасы азыраак болсо, ал эриген зат, мисалы глюкоза бул жерде 5% болуп турат. Аны силер мындай элестетсеңер болот. Биз силер менен жогоруда проценттик концентрациядагы эритменин эрежесин айтып өткөнбүз. Эрежени дагы бир жолу кайталайын. Бул 100 грамм эритмеде эриген заттын массасы ал процентин көрсөтөт. Мисалы 100 грамм эритмеде 5 граммын глюкоза түшөт. Ошондуктан 5% түү эритме деп аталат. Ал эми калган 95 граммы сууну түшөт. Мына ушул эрежеге таянып силер калган эритмелерди ар кандай өлчөмдө өзүңөр даярдасаңар болот. Мисалы, мен силерге O2 эсептөө үчүн бул мисалдарды сунуштайын. Биринчи мисалды карагыла. Бул эрежеге ылайык 95 грамм сууда 5 грамм глюкоза эрисе 100 грамм эритме алынат. Бул эритме 5% глюкозанын эритмеси деп аталат. Бул аныктамага ылайык силер калганын эсептөө жүргүзүү үчүн көбөйтүп ала бересиңер. Мисалы, 95 граммдын ордуна 190 грамм сууну алсак, же эки эселентип алдык, 95ти 2ге көбөйтүп 190 деп, анда глюкоза дагы эки эселенет. 5 граммдын ордуна 10 грамм глюкоза деп алабыз. Ушул сыяктуу эле катышта башка санда дагы өзгөртсөңөр болот. Мисалы, 380 грамм сууга 20 грамм глюкозаны кошосуңар. Анда силер ойлонуп көргүлөчү. 190'dan orduna, 380'den orduna kalagan suunun massasını alıp, glukozanıkın x deb alıp, özünür taap esep deyveresiner. Bu proporsiya yol menen çıkarılıcı esepterdin en jönökoy yol bolup sanalat. Azır bolso siler menen procent bu massalık ülüştün birdege ekendigi menen tanışıp alala. Procent, köngül burgula, массалык үлүштүн бирдиги деп аталат. Ал эми массалык үлүш болсо V менен белгиленет. Массалык үлүштүн бирдиги V процент менен белгиленет. Ал болсо V процент барабар V көбөйтүлгөн 100% деп берилет. Балдар, ушул жерде силер менен дагы бир жолу 100 деген санга токтолуп өтөлү. Эмне үчүн 100%га көбөйтүлүп жатат? Бул жөнүндө ойлонуп жатасыңарбы? Анткени аныктаманы мен силерге дагы бир жолу эсиңерге салып айткым келип жатат. Проценттүү эритме бул 100 грамм эритмедеги эриген заттын массасын билсек, анын пайызын биле алабыз, процентин биле алабыз. Анда силер калган эсептөөлөрдү ушул аныктамага ылайык жүргүзөсүңөр. Ошондуктан силер массалык үлүштү же процентти төмөндөгү формула менен таап эсептөө жүргүзсөңөр болот. Мисалы, V массалык үлүш бул омега деп окулат. Ал төмөндөгү формула менен эсептелинет. M эриген зат 100%га же 100%ге көбөйтүлүп, жалпы массага бөлүнөт. Формуланы жазып алгыла, дагы жолу кайталайм. Массалык үлүш барабар бул эриген заттын массасын 100%га көбөйтүп, эритменин жалпы массасына бөлгөнгө барабар. Формуланы жазып алсаңар, анда алардын ар биринде кыскача токтолуп өтөлү. Ар бир бирдике. V бул массалык үлүш. Тагыраак айтсак, 100 грамм эриген затта эриген заттын массалык үлүшү. Эсиңерде болсун, 100 грамм деген сөздү дайыма катыштырып айтабыз. Же болбосо M эриген зат бул 100 грамм эритмедеги эриген заттын массасы. Ал эми M эритме болсо, бул 100 грамм эритменин жалпы массасы. Бул түшүнүктүүбү? Мисалы, анда силер менен глюкозанын эритмесин эске салалычы, азыр эле карап өттүк. Бул эритмеде силер диаграммага көңүл бөлүп карап койгула. 5 грамм глюкоза 95 граммын суу түшөт деп айттык. Же болбосо 5%тин глюкоза 95%тин суу. Же болбосо 5 массалык үлүшүн массалык үлүшү 5 глюкозаныкы, ал эми суунун массалык үлүшү 95 деп алсаңар болот экен. Азыр ушул айтылган O2 эсептелген мисалдарды силер менен жогоруда O2 эсептегенде мен жалпы формуланы сунуштап, андан кийин 5% эритменин эрежесин айтып туруп, эки эселентип, үч эселентип көбөйткөндө O2 эсептеп үйрөткөм. Азыр болсо силер жазуу түрүндө формула менен кантип чыгарганды үйрөнүп алгыла. Мына азыр эле силер менен формула менен тааныштык. V процент барабар
formulanı depterinerge jasgan bolsoŋor karasaŋar bolot. M ergen zat деп bölçöktün üstüne jasılgan. Al jerge men 5 degen sandı koydum. Ankeni 5% eritme. 5 gram ergen zattın massası anı 100'ke köbөйтүп формуладагы 5 кошулган 95 деп жазылды. Бул түшүнүктүүбү? Анткени эритменин жалпы массасын тапканда 95 граммы суу, 5 граммы эриген зат, эричи зат экөөнү кошкондо 100 грамм болот. Ошондо эсептесеңер 5%ти түшөт. Эгерде 100%ке көбөйтпөй туруп эле 5ти 100'ке бөлсөңөр, же эриген заттын массасын эритменин жалпы массасына бөлсөңөр, анда 0,105 массалык үлүшүн түзөт. Ушундай эле экинчи 200 граммдыкын эсептегилечи анда. 200 граммдыкын эсептеш үчүн көңүл бургула 10 грамм глюкоза, 190 грамм суу алынган. Анда формулага койгонду туура жазганды үйрөнүшүңөр керек. 5'тен ордуна 10 грамм деп жаздык. Ал эми бөлчөктүн астында болсо 5+95'тин ордуна 10+190 деп жаздык. Эмне үчүн экендигин эсиңерге салдыңарбы? Анткени ал эки эселенген. Анда көбөйтүп бөлсөңөр ушул эле сан чыгат. 5% же 0,105 массалык үлүшүн түзөт экен. Ушул эле эсепти силер экинчи вариантта же экинчи ыкмасы пропорция менен чыгарсак болот. Пропорцияда силер жаңылбагыла. 100 грамм эритме 100% түзөт. Биринчи ыкмасына карап атабыз. 5 грамм глюкозага 95 граммды сууну кошсок 100 грамм эритме алынган. Анда силер 5 грамм глюкоза канча проценттен түсөт деп суроо коесуңар дагы x'ti тапканда x'тин каршысындагы 100 деген сан бөлчөктүн астына жазылат. Ал эми 5'ти 100'кө көбөйтүп бөлчөктүн үстүнө жасабыз. Көбөйтүп бөлгөндө грамм менен грамм кыскарып кетет дагы 5% болот. Ушундай эле 200 граммдыкын эсептейли. Көңүл бургулачы. 100 граммдын ордуна 200 грамм деп жаздым. Демек 200 грамм дайыма 100%тин түсөт деп жазып аласыңар. Мына ушул жалпы массаны 100% деп алганды унутпагыла. Ал эми экинчиси болсо, маселенин шартында 10 грамм глюкоза берилген. Ал канча проценттин түсөт деп x деп белгилеп алабыз. Ушундай эле иретте чыгарабыз. X барабар 100'ү 10'го көбөйтүп 200'ө бөлсөк 5% чыгат. Көрдүңөрбү? Экөөндө тең 5% чыкты. Бирөө 100 грамм эритме, бирөө 200 грамм эритме, бирок экөөдөн 5%түү эритме экен. Анда азыр силер менен бул суроолорго жооп бери менен билимиңерди текшерип көргүлө. Суроону окуйун. 5 грамм кислота 45 грамм суу менен реакцияга киргенде 50 грамм эритме алынган. Ал канча проценттүү болуп эсептелинет? Жоопторго көңүл бурабыз. Биринчи жооп 5%түү, экинчи жооп 10%түү. Эгерде ким пропорция менен чыгарса, пропорция менен эсептесеңер болот. Эгерде ким формула менен чыгаргысы келсе, формула менен эсептесеңер болот. Эгерде туура жоопту тапкан болсоңор, анда туура жоопко көңүл бөлүп, өзүңөрдүн жообуңарды текшерип көргүлө. Туура жооп экинчиси 10%. Келгиле анда жооптун тууралыгын текшерип көрөлү. Маселенин шартында берилгенде 5 граммга 45 граммды кошсок 50 грамм эритме алынат. 50 грамм 100% түссө же 100%тин түссө, анда 5 грамм глюкоза канча проценттин түсөт? X'ти белгилеп алабыз. X'ти табыш үчүн кайчылаштырып пропорция түссөк, анда x барабар 100'ү 5'ке көбөйтүп 50'ге бөлөбүз. 10% чыгат. Же болбосо формулага коюп чыгарсаңар да болот. Мисалы, массалык үлүштү табуу үчүн массалык үлүштү процент менен белгилеп алдык. Процентин эсептөө керек болуп жатат. Ошондуктан формулада 5 грамм эриген зат глюкозаны жазып алдык. 5'ти 100'ө көбөйтүп 50'ге бөлөбүз. 50 бул жерде көрүнүп турат, 5 кошулган 45 деп жазылган. Анда 10% чыгат. Мына ошондуктан туура жооп экинчиси 10%. Азыр кийинки маселенин шартына дагы көңүл буралы дагы чыгарып көрөлү. Зергер 2 грамм таза алтындан 583 грамм пробасындагы болжол менен канча массадагы шакекти даярдай алат? Суроо түшүнүктүүбү? Анда жоопторго көңүл буралы. Биринчи, мынакей мен силерге маселенин шартын түшүндүрүп берейин. 2 грамм алтын берилген. Ошондой эле 583 пробасындагы алтын шакекти көрүп турасыңар. Ал x грамм деп белгиленип жазылат. Анткени мына ушул даярдалган шакектин массасын табалы дейли.
Anda cevaplara göngül bırala. 34,3 gram. İkinci cevap 3,143 gram. Sizler zer buyumdun özün görüp durasınlar. Al 583 probasındagıken bul buyumdun massası kança ekendigin tabışıñar kerek. Anda men sizlerge cevapty sunuştayın. Tura cevap. İkincisi çıkarılışına göngül burgulaçı. 1 gram zer buyum 0,583 gram taza altın bolsa, alemi x gram zer buyumda 2 gram taza altından kança zer buyum alınatken? Al 3,143 gramda tüsötüken. Baldar, sizler menen azırkı çıkargan esептин маселесинин шартын өз алдыңарча жазып, ал эми турмушуңарда колдонуп жүргөн бул буюмдардын массасына көңүл бөлүп, алардын пробасына көңүл бөлүп кайталап койсоңор болот. Балдар, силерге бөлүнгөн убакыт үчүн менен аягына келип жетти. Кийинки сабакта жолугушканга чейин саламатта болгула.